Чек ара кызматынын кызматкерлери кармалды деп билдирет УКМКнын маалымат кызматы. Билдирүүгө ылайык Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети өлкөнүн экономикалык коопсуздугун камсыз кылуу, ошондой эле бажы чек арасы аркылуу товарларды эркин алып өтүүгө тоскоолдук кылган МАМ кызматкерлердин мыйзамсыз иш аракеттерин аныктоо жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында республиканын чек ара кызматынын системасындагы коррупция боюнча маалымат алынган. Бул факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 337-беренесинин 3-бөлүмү кызматтык абалынан кыйнаттык менен пайдалануу менен иш козголуп, башкы прокуратура тарабынан УКМК жана аскер прокуратурасынын тергөөчүлөрүнөн турган ведомстволор аралык тергөө тобу түзүлгөн. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында Баткен районунун Кадамжай шаарынын Пүлгөн айылында жайгашкан Кадамжай автожол постунун каттамдарынан мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюлду. Тергөөнүн жүрүшүндө аталган өткөрмө посттун чек ара кызматынын кызматкерлери Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасы аркылуу элге керектүү товарларды ташууга катышкан автоунаа айдоочуларынан системалуу түрдө опузалап, пара алуу боюнча алектенгени аныкталган. Иш боюнча чогултулган далилдердин негизинде жогоруда аталган чек ара кызматынын өткөрмө постунун көзөмөлдөөчүлөрү АБ, АН, АЖ жана нөмөт башчысы ОЕ, ошондой эле бул коррупциялык схемага аралашкан ортомчу ЖА кармалып, Кыргыз Республикасынын УКМКсынын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилишти. Кармалгандарга тиешелүү кылмыш иши козголуп, Бишкектин 1-май райондук соту тарабынан камакка алуу түрүндөгү баш каргоо чарасы тандалды. УКМК тарабынан аскер прокуратурасы менен биргеликте бул кылмыш ишин иликтөөнү улантып, анын алкагында аныкталган кылмыштарды жасоого тиешеси бар бардык кызмат адамдарынын бетин ачуу жана жоопкерчиликке тартууга багытталган комплекстүү чаралар көрүлөт.